Турмушта качан өнүгүү болот адамдарда? Кимдир бирөөнү идеал тутканда, суктанганда. Мен аял катары да, эне катары дагы, кыргыздын бир айымы катары дагы Курманжанды аткан аябай идеал тутам. Ушул куттуу эфирден пайдаланып, Курманжанды атканын керезин айтып бергим келип турат. Жарандарым, эли журтум, балдарым, жакын окшойт кайтпас сапар тартарым. Кары жашың кулак салып угуп ал, мына булар керез кылып айтарым. Кыргын казаттардай чегинбей, кыйрасак да бир душмандан жеңилбей, эр Манастын туусун бийик көтөрдүк, эрдик менен эңиштерде эңилбей. Уруш менен өттү нечен кылымдар, уюткусун бөксөрттү элдин кыргындар. Жетет эми, кан төгүүлөр токтосун, уучу зарып өнүп өссүн кыргыздар. Оң менен сол бир пикирге келбесек, кор болбойбу калпак менен элечек. Үстүбүздөн кара булут кетеби, калкыбызды күтөт кандай келечек? Жарандарым, эли журтум, балдарым, жакын окшойт кайтпас сапар тартарым. Кары жашың кулак салып угуп ал, мына булар керез кылып айтарым. Көрбөй калсам аалам асман жылдызды, ичпей калсам көк жыттанган кымызды, түп көтөрүп чакыргыла оң солду, өлүмүм да бириктирсин кыргызды. Түп көтөрүп чакыргыла оң солду, өлүмүм да бириктирсин кыргызды.